Бұл жағы гостиный қонақ бөлімі болып қалады екен. Бүт ремонт бүтіп тұр. Обой, потолок, мына терезелерді пластик қылып тұр. Пышқан кірпіштен. Бұл кіреберіш зал болып қалады. Бұл жерде гостиный 2 бөлімі даяр қылып тұр. Сыртқы ішік, темір ішік, бұрын ішік қылып тұр. Кіреберіш залдарда ремонт соны қылған. Туған ұрық жоры жолдош келе тұрған болсам, ұшы бөлмеде тойды өткізіп, жақшылықты өткізіп 2 бөлмені соның болчудай. Бұл жағы 2 бөлме. Анан нол үй, бұл жағы болса 4 бөлме болып қалады. 4 бөлме. Свет, су бары кірген. Азыр мен сіздерге мұны ол 2 бөлмені көрсеттім. Бұл жағы болса калитка, су, бұл жағы мөмө жеміш, бүт барлығын ұйыштырып. Мұны бөлмені алайын, анан кейін сіздерге толық түсіндіріп берейін сыртта. Бисмилля деп кеткенде мына. Бұл үйдің де ремонты сон екен. Бұл жерде холл зал болып қалады екен. 1 бөлме, 2 бөлме, 3 бөлме, 4 бөлме екен бұл жағында. Бұл жағы да кенен екен. Негізі полдор да жақшы, килемдер де жақшы, ушул турушта қалады екен. Айрымдарын алып шығып кетиши мүмкін. Ақшасы $130 000, бираз түшүп берүү жолу бар. Аламын деген ағаны досторго бөлүшүп койсоңуздар болот. Жалпысынан 6 бөлмөлүү экен, холл залдарды кошуп болгондо 6 бөлмө. Бул бөлмөсү дагы ремонту жакшы. Бүт печкалар коюлуп тур. Свет, су келиптир. Даже үйдүн ичине чейин судан бери алып кириптир. Бул балдардын бөлмөсү болуп калат экен. Бул жакта болсо тамак аш кылганча печка экен, 2 бөлмө жылыйт. Салкындаткычтарды коюптур ар бир бөлмөгө. 6 соток жер, акчасы $130 000, бираз түшүп берүү жолу бар. Аны сүйлөшөсүздөр. Бул жагында калитка коюптур. Калитка, ажаткана, мына суу сырттан ham чыгып турат экен. Бул жерде өз Бешкошкон эли билесиздер, Учкун, мал базарынын жаны. Бул жак болсо казан аяк 200 литрлик, 120 литрлик, 60 литрлик чакан казанды кое бересиз. Бул жагы тапчандан сонун кылып тур. Бул жер казан аяк. Бул жак кетмен күрөк майда иште. Бул жерде кампаны коюптур. Бул жагында болсо жуунуп таранчу бөлмө болуп калат экен. Бул жагы жуунуп таранчу, айлана тегереги бүт кафелденген. Муздак су бар, арison коюлган. Бул жагында мөмө жемиштин түрүнө эгиптир. Үйдүн чатыры сонун болуп жабылыптыр. Акчасы $130 000, бираз түшүп берүү жолу бар. Машина киргенге жай кенен. Бул варата болуп калат. Варата. Эми көрөрмөн сиздерге бул жагында кенен түшүндүрүп коеюн. Түштүктүн баары малды ушул жерге алып келет. Бул Учкундун кире бериш жери. Учкун айылын баарыңыздар билесиздер, Бишкек, Ош, Жалал Абад, Каракылжа өзгөн жолу бар. Мына жерде жол чырак бар. Мына көпүрөдөн өткөндө эле оңго кайрыласыз, мына мал базар 300 метрде. Мен ташы нарына центральный жолдон албай эле коем, барыңыздарга түшүнтүп коюш. Биринчи үй, мына үй сатылат деп турат. Мостон өткөндө эле биринчи. Мына жер мал базар. Чоң айлык туугандар, алайлык туугандар, Каракылжалык туугандар, Жалал Абадтык туугандар, өзгөндүк туугандар, Баткендик туугандар. Мына бул жагы дашы түп-түз чыгып кетесиздер, Сонун жерде жайгашыптыр. Мал базарга келли көпүрөдөн өткөндө эле мына. Бул жерде мектеп, бала бакча, мал менен иш кылам деген аганы досторго абдан ыңгайлуу. Жол асфальт, суу свет баары жакшы. Алам деген досторго бөлүшүп койсоңуздар болот. Биринчи үй.